Атканы бар, Римаевич күчтүү бизде. Ат күчтүү болсо, мен хам күчтүү дегендей. Мына Дельфин менен алып келдиңби? Астыда минген Жалал-Абад областы, Ала-Бука району, Асылбай акебиздин Дельфин деген аты менен Манас балбан 50 000 сом, арена залына бир жылдык карточка, 1000 штук нан дейт, ооматын берсин. Улан арена койгон сорунду Манас Ниязов уруп кетти. Баракелде, Манас, ооматын берсин. Кандай дейсиз? 50 000 үстүнө дагы 50 000 кошту. Айттым го, эркекти жаман газ берет да бул. Вайн вайн. Урматтуу эл журт, эми Манас Өзгөндө жашаса, Кызыл Кыяга залга келбейт деп, бир жылдык спорт залдын дагы 50 000 сом кошуп берип атат улан. Машалла, бир кол чабып коюңуз. Эркек экен, мына чемпион аренаны. Манаска микрофонду бериң, азыр. Болду, машалла. Манас Ниязов айтат, 1000 нанды колунда жок жети үй бүлөлөргө таркат дейт. Улан, өзүң таркатасың, болду. Манас, жалакеңе жакшы менди дуа берип кой. Жалал ака, коюңуз. Адам пейли карап болот деп атат. Тоюңуз көч өтсүн, берген балбандан бойдок ичинде жакшы ойноп келсин. Ушу сиздин балдарыңызга атадан аты уулдардан болсун. Ушу сизге окшоп желегин көтөрүп, эки жакка чыгып чыгып жүргөн болсун. Ушуна той кылыш ар бирибизге насип кылсын. Аллаху акбар, Манас балбан, баракелде, Манас. Манасчан, бияка келчи, Манас, бери бастырчы. Манас эми бул Өзгөндөн Кызыл Кыяга залга бара албайсың деп бир жылдыкты алдың, эми 6 айын ажекең менен бөлүшпөсөң, бес кошулуп кетип атат. Монет бастым окшойт, Манас, а. Кана, келиңиздер, Манаска бир жакшы элден дуа берели. Манасчан, Аллах мээримдүү. Эй, жараткан Аллах, биздин бактыбызга ушу мына биздин Улан арена, караңыздар, мына берешендик кылып, ушу Манас балабыз дагы бар болсун. Кыргыздын желегин көтөрүп, мына Афганистанга барып, мен кыргызмын деп ошол жака барып, мына улак чабып келди. А, уже келди. Манаска айтайлы, илдизки бул. Манас балбан, көрдүңүздөр, мен кыргызмын деп Афганистанга барып улак чабып келди, иншалла. Манасчан, бул дагы түшүнгөн адамга бул кыргыздын бактысы. Эмне үчүн Афганистан Өзбекстандан, Казакстандан чакырган жок?